Ок дегенде бутума кан чачырап кетти. Баткенде ок жеген депутат окуянын чоо жайын айтып берди. Баткендин Көкташ айылындагы Кыргыз-Тажик чекарасында чатактан улам Самаркандик айылдык кеңешинин 28 жаштагы депутаты Абдилаким уулу Аманбай жаракат алды. Аймактык кабарчы андан кабар алды. Өзүнүн айтымында ок анын сол колуна тийип, Баткен облустук ооруканасына жеткирилген. Баткен районунун 3 айылдык кеңешинин жана Лейлек районунун 9 айылдык кеңешинин депутаттары мамлекеттик чекараны делимитация жана демаркациялоо маселеси боюнча аракеттерди бириктирүүнү чечкен. Баткен облусунун жетекчисинин орун басары Кенеш Салихов өткөн жумада чекара маселеси боюнча Тажикстандын Гафуров районуна барып келишкендигин айтты. Сүйлөшүүдө буга чейинки чатактар боюнча сөз козголду. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Өзүм Абдилаким уулу Аманбай, жергиликтүү кеңештин депутаты 2019 июнь айынан бери депутат болгон болдук. Окуя тууралуу айта турган болсок, биз жергиликтүү кеңештин депутаттары биргеликте Баткен районунун 3 айыл өкмөтү кошулуп, Лейлек районунун 9 айыл өкмөтү кошулуп, биргеликте жергиликтүү кеңештин депутаттары жогору жакка үнүбүздү айтып, ушул граница боюнча маалымат берип, маалыматтарды алып дегендей граница боюнча такташтырып жүргөнбүз. Ошол сыяктуу эле бул ушул акыркы бир жуманын ичинде Көкташ айылында 3 событие болду. 3 событиянын бирөөсү числосун айта албай кетем азыр, ошол бирөөсү ошол тажик тараптан Кыргызстандын так албаган жеринде курулуш иштерин кургандыгы. Анан түнүгө дагы алар иштеп аткан, биз өзүбүз активисттерди карап турганбыз. Андан кийин эле ошол тажиктердин магазин алдыны курулуштарын баштаганда бизди барып кыргыз тарап барып айткан, ошого туура эмес куруп атасыңар, курушка мүмкүн эмес депчи, нейтрализованлар. Ошентип алар сүйлөшүүлөр болду жогору жактан келген делимикация, демаркация иштери боюнча. Анан эки жактын жетекчилери жыйылып сүйлөшүү болду. Сүйлөшүүнүн негизинде 18 декабрь саат 10:00 чейин биз ошол курулган нерсени алабыз деген. Ошол курулган объектти, курулушту алдык, алабыз деген күн түнү, ошол бир күн калган түнү бул жерде бир ошол Көкташ айылынын тургуну сабап койгон. Тажиктер өздөрүнүн тарапка алып кирип салбаган. Ошондон эртеси күнү анан тажик кыргыз тараптагы алардан бир эки жараны салган. Ошондон башталды конфликт. Анан окуя тууралуу айтсам, мага ок деген себеби мен байкабай калдым. Ошо элдин арасында эле жүргөнбүз. Элдин арасынан тажиктин үйү тараптан ок келип тийди. Бирок кандайча, кайсы жактан келди байкабай калдык. Ошол биринчи тажик тарап бизге нападение кылып баштады. Анткени бизден тажик тараптан башталды. Анткени ошол тажиктер жыйылып турган жерде Көкташ айылынын чыгыш тарабында тажиктер турган, батыш тарабында биз турганбыз. Ал жактан тажиктер келип атканда, ал жактан биздин патрулдун балдары дагы келип калганда, ушул балдарга нападение кылганда, анан биз жактан дагы нападение болуп, ушул жерде өнтүрүнү байскан балдарды тосуп калды. Тосуп калды, анан биз дагы ошо, мен дагы элге аралашып эле жүрдүм. Таш прайм болгонунан менин машинам ошо элге жакын жерге калып кетиптир. Машинамды алып нарыкка, Жакыркы жака алып барып коюп кайра келдим. Келип эле ошо элдерден алыс эле жүргөм да. Элдерге баратканда эле элдер кыйкырып калды, кач эле кач, сен жака угатыла деп депчи. Анан мен жака, мен уже аларга мен кыйкырдымчы. Конечно, силер мени көрсөтүп атсаңар, бакырып атсаңар, мага билмей, мени адатты азыр деп уже мен уже сезип калдым да. Мен прицелди алганынчы. Аңырса бир эки кадам койгочам эле атты. Атканда путка атканга дейм. Атканда колго тийип, колум бул жерине келип, бул жагына чыгып кетти. Анан кан чачырап кетти путка. Ошону мен чын айтсам, ошол жерде менде коркуу сезим болгон жок. Патриоттук сезим менен таштырдыңыз да. Коркуу сезим, бул колго ок тийди, биз нерсе болду деген ой жок. Даже колду да караган жокпуз, дагы эле ошол тажиктерди тараптан бир окуя тууралуу бир билгибиз келди, кеткен да келген жок ошол жердечи. А качан сизди алып келди больницага? Ошол жерден эки бала мен тартып, ошо дубалдан өткөрүп, дубалдан ашып өттүк, бир дубалдан ашып өттүк. Кудайга шүгүр, Аллахка миң мерте шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун. Мен колум жакшы азыр. Колум сөөктөрүнө тийбептир. Болгону бул жерден булчуңдан кирип,
жерден күчүмдү жирип чыккан. Кудайга шүгүр, жакшы. Кыймылдар баары жакшы. Атаңыз ошол сиз көп жылдан бери ушул жакта жашайсыз да, чек ара аймакта. Биздин чек арачылар чек араны кайтарууда кандай болуп атат? Ушул элдин чебин коргоп бере алат ал? Чек арачыларды жакшы, чек арачыларга мен чек ара активист катары силерге айтып коеюн, ушул чек ара маалымат боюнча. Чек арада маселе бизде саясий эрк жок болуп атат. Чек араны чечиш оңой эле, бирок бизде саясий эрк жок болуп атат. Бизге саясий эрк керек, бизге дух керек. Калган баары жетиштүү бизгечи. Баары анан мамлекет тарабынан каралып атат. Алар нерселер жеткирилип атат. Ийин структурасын көтөрүү боюнча дагы эң көп жардамдар бизге келип атат. Болгону бизге саясий эрк керек. Ушул таштер менен таштер переговорго сүйлөшүүгө келбесе, биз рычагтар бар, рычагтарды тартып сүйлөшүүгө алып келсек болот. Болгону биздин саясий эрк жок болот. Мен ушул сөзүңүздө дагы бир чети кошулам, бир чети бир нерсеге бир аз өкүнүп турам. Анткени бизде мына алып көрсөңүз, биздин Кыргызстандагы абал менен Тажикстанды салыштырып көрсөк, Тажикстандын бийлик менен эл биргеликте бир план, стратегиялык план коюп атат, өздөрүнчө бир долбоорду ишеп чыгып иштеп ататтар да. Ошол чтобы өздөрүнүн позициясы кыргыздын жерин чечиш керек. А наоборот, бизде кыргыздар мындай болуп атат. Бийлик менен эл өзү менен өзү келишип алмай атабыз да. Ошол жерден биз Кыргызстан чабалдык болду. Ошол жерден биз бири менен бири келишпей, бирибизди бирибиз каралап, бирибизди бир жетекчини коюп алып, ошол жетекчини иштетпей иштен кубалып атабыз да. Делимикация, демаркация маселесине келе турган болсок, делимикация, демаркация маселесинде өтө чоң суроолор жатат. Мына 28 жыл болсо, 28 жылдан бери чоңойткан балдарды биз уже агрессивный кылып даярдап койдук. Кызыл кан кылып даярдап койдук биз. Эгер биз этин границаны тоскон маселе дагы биз зымдын арасынан атышабыз. Ошого келип калдык. Отурган жерде тажик жаман, эки тажик биригсе кыргыз жаман. Биринчи иштеп чыгып, ошол бизге жакшы советтерди беришибиз керек, жакшы маалыматтарды, туура маалыматтарды беришибиз керек. Азыр бизде согуштун маалыматтык согуш болуп атат. Биз байкабайбыз бул жергиликтен, бирок маалыматтык согуш болуп атат. Ошон үчүн бул мен сөзүңүзгө кошулам. Баягы делимикация, демаркация иштери эмне үчүн кечигип атат? Айтып атпаймынбы, саясий эрк жок бизде. Эрк болсо, духовный жактан биз катуу турсак, ошол рычагтарды тарталы, тажиктерди переговорго алып келет. Бизде рычагтар көп. Мен даже если эме кылсам барып көрсөтүп да берем. Жумада делимитация, демаркация боюнча комиссияда Бабажон Расуловский районго барганбыз. Ошол жерде жолугушуп туруп, кечеги өзүңөр белгилүү мурдагы болгон инцидент баягы карада Барухта болгону боюнча ошол жерде госрегистр, областной, районныйлар, пограничный службанын чек ара кызматынын өкүлү, алардын зам губернатору болуп сүйлөштүк эле. Иш жерде эч кандай делимитация, демаркация бүтмөйүнчө жумуш жасамайын жок депчи. Бул 14-декабрда болду, бирок тилекке каршы 16-декабрь күнү алар ошо Кукташ айылында бир өздөрүнүн дүкөнүнүн жанында заборун тургуздулар да. Ошонун аркасынан ушундай кырдаал күчөп кетти. Анан ал жерге барып туруп жайында сүйлөшкөндө мен аларга да ошону эскерттим. Алар эми болбогон эле бизге немелерди дооматтып коюп туруп алды. Бирок андан кийин ал жерде сүйлөшүп туруп буза турган болду, бирок эки күн убакыт эди, эки күндөн кийин биз бузайык деп ошону сүйлөшүүгө келгенден кийин эртеси күнү 17-декабрь күнү кечинде биздин жаранды ошол жерден тажик жарандары токмоп туруп иштеп атат, ал больницага түшкөн. Ошону менен ошонун негизинде эртеси күнү анан чоң ушундай кырдаал болуп калды. Ал жерде тажик жарандары менен кыргыз жарандары ташып тоолуп ушундай окуя болуп кетти. Ал окуя ал жерде ок атылып кетти тилекке каршы. Бул ок атуу только Тажикстан тараптан болду, себеби биз ал жерде баарыбыз күбө болуп турганбыз, көрүп турганбыз, угуп турдук. Биздин эки жаран жаракат алды. Анан ошондой эле ошол мезгилде эле совместный патруль уюштуруп Тажикстан менен биздин Кыргызстандын милиция кызматкерлери жүргөндө провокация болуп Тажикстан тараптан ошол эмеле жарандар дагы токмокчу эди. Анан кийин дагы кырдаал күчөдү, бирок элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп биздин укук коргоо органдары дагы ал жерде өздөрүн
iş körgözüp сүйлөшүүлөр жүрдү дагы анан кырды алып стабилдештирилди да. Саат 4:30 кийин эки областтын биздин Баткен облусунун Кыргыз Республикасынын Баткен областтагы кармактуу өкүлү Акрам Камбаралиевич менен Согди областынын төрагасы Ражабай Акмалзада саат 4:30 Көкташ айылында ушул жерде жолугушту. Ал жерде ушул маселелер көтөрүлүп такталбаган бүгүнкү күндө чек ара аймагында делимитация демаркация иштери жүрүп атат, такталбаган жерлерде ушундай немелерди курулуштарды токтотуу боюнча сөз көтөрүлдү дагы эч ким эч жерде эч кандай жумуш кылбай турган болду. Ошондой эле алардын областной УВДсы тарабынан генерал өзү сүйлөп эмне ушундай дагы окуялар болсо только милиция кызматкерлери чечсин деген чечимге келди. Ал жерде чек ара кызматыны элди болбосо жергиликтүү бийликтиди аралашпай ошол милиция кызматкерлери чече турган болуп чечилди. Эми ошол азыркы сүйлөшүүлөр аны убакыт көргөзөт. Себеби ал жерде ушундай чыжыдак болгондо дайыма эле биздин жергиликтүү бийлик аралашат, ал жерде укук коргоо органдарынын кызматкерлери аралашат. Эми убакыт көргөзөт. Ал жерде эгерде ошолор кече ушундай биз өзүбүз чечебиз, бирдемке ушундай немелер болсо бизге кайрылгыла деп баардыгы эскертилди. Эгерде ушундай болсо багада алар реакция кылып туруп чечсе анда жакшы болот. Айтсаңыз ушул делимитация демаркация боюнча өкмөттөр аралык комиссия бүгүнкү күндө өткөндө келип ушул атайын жер жеринде көрүп кетишкен болчу да, ушул комиссия эмне үчүн баягы жумушту солгундатып атат, анан ушул комиссия качан жумушун кайрадан баштайт? Солгундаткан жок, алар ошол жерге келип көргөндө бул полевое обследование деп коет, ал өзү постоянно действующий комиссия бар, рабочий комиссия, ошолор топографический рабочий комиссиянын тапшырмасы менен келип ошол жерде полевое обследование жүргүзөт совместно эки мамлекеттин топтору келип туруп ошол жерден өткөрүп атат. Анан эми кулкундаган жок, ал иш болуп атат, бирок талаш тартыш көп, себеби бир единый чечимге бүгүнкү күндө азыр келе элек, кайсы карталар менен карайбыз деп ошонун аркасынан талаш тартыш көп болуп атат. Сүзбүт Токой Мамытов кол койгон келишим протокол бар, ошол жерде эч кандай такталбаган чек арада жакын жерлерде эч кандай курулуштар болбосун деген эки тараптан кол коюлган токтом бар, бирок ошого карабастан аракеттер болуп атат. Жок, ошону тажик өткөндө эле биз жана Карада, Варухта болгон инциденттен кийин ошон үчүн ошо жолугушууда зам губернаторун алардын зам губернатору баш болгон топто биз сүйлөшүп туруп чечиштик эле. Болду, эчтеке эч кандай иш жумуш аткарбайбыз чек ара жак, бирок алар ушундай өзүн сөздөп турбай эме болуп атат. Бирок кечээ дагы биз жергиликтүү жамаат деп коет аларда, биздин айыл өкмөт менен экөөнү бириктирип сүйлөштүк. Эгерде ушундайча немелер боло турган болсо именно силер жооптуу болосуңар, себеби алар ошону убагында токтотпой иш жүргүзгөн үчүн алардын зам губернатору тарабынан мен дагы айттым ушундай жумуштар болбосун деп. Анын немесин көрүп атабыз. Thank you.